Шаардагы тойкана ресторандан чыккан музыка айланадагы тургундарга уйку бербей тынчын алып жатат. Маселен, Анар Кичи районундагы Арзуу ресторанында соңку 2 айдан бери күн сайын ар кандай тойлор болот. Исалуу жайдын айлана тегерегиндеги көп кабаттуу үйлөрдүн жашоочулары билдиргендей, алар той бүткүчө кирпик кага албай олтурушат. Аябай тоскоолдук кылат. Особенно саат 12-1 чейин той бүткөндөн кийин салюттар бар. Тарсылдатып аябай атышат. Балдарыбыз чочуйт, ыйлашат, ойгонушат. Өтө болбойт да бул коомдук жерде, мындай көпчүлүк жерде, элдин арасында өтө жакында ресторанчы. Шуну ресторан кылбай эле башка нерсе кылып койсо жакшы болмок. Шунун чарасын көрүп берсеңер аябай жакшы болмок да. Тынч уйкусу бузулуп жаткан тургундар буга чейин тойкананын ээсине музыкасын басаңдатуу боюнча арызданышкан. Бирок ресторан ээси алардын талабын аткарбай келүүдө. Жашоочулардын бир эле талабы бар. Алар катуу коюлган музыкасын сыртка угузбоочу изоляциялык каражат орнотуп алууну суранышат. Почти ар күнү. Ар күнү той, ар күнү салют атылмай ушундай болот деп да. Ушул тойлор боло берсин, жакшы боло берсин, бирок ушунун кичине айнектерин жаап, же болбосо малегинде ичинен угулбай турган кылып койсо бир чарасын көрүш керек да, сыртка уктурбайчы. Арзуу ресторанын шуму ар бир үйгө угулат. Анан пластик кылып эме кылгандар шуму анча угулбай калат. Ошо жайындасы мүмкүн болсо айнектерин жаап, кондиционерин иштетип койсо бизге дагы жакшы эме болот эле, уйкудан дагы эме болот. Анан пластиги жок айнек көп бул жердечи. Ага дана угулат да. Биз тойкананын кожоюнуна тургундардын арыздануусу боюнча кайрылганыбызда ал өзү жок болуп чыкты. Бирок анын администратору маек берүүгө макул болбоду. Айтымында алар саат 10:00 кийин ресторандын терезелерин жаап, музыканын үнүн басаңдатат. Биз силерге мындай нааразылыктар, жалобтар болду жашоочулардан. Жашоочулардан жайдын күнү болот. Азыр пока болбой. Жайдын күнү. Жайдын күнү дагы домдолорду эме кылып айтып чакырып саат 10:30 чейин айнеги ачык туруп, 10:30 как положено жаба турган кылып койгонбуз. Биринчи экинчи жылдар жаппайчы, мындан 13-14 жыл мурда. Адамдар жап турбай. Анан кийин полный кондиционер койдуруп, уже 10:30 чейин, 10:30 кийин полный баардык жаба турган. Жашоочулардын тынчтыгын бузган Ош шаарында бир нече кафе, ресторан, эс алуу жайлары бар. Алардын көпчүлүгү калк жыш жашаган кварталдардын ичинде. Өткөн жылы тояш, оюн күлкүлөр өткөрүлүүчү кафе, ресторандарга шаар мэриясы тарабынан эскертүүлөр берилген. Мэриядан билдиргендей, атайын чыккан токтом боюнча 2000 сом айып пул салынат. Бизде токтомдун негизинде 2 убакыт бөлүнгөн, кышкы убакыт жана жайкы убакыт. Кышкы убакытта алар 11:00 чейин эле музыкасын коюш керек, жайында 12:00 чейин музыкасын коюп, анан токтотуп, музыкасы токтоп, өздөрү эс алып олтура берсе боло берет. Келген эс алган адамдар. Бирок мен айтарым, ушу чаранын көлөмүн бир аз көбөйтүп койсо, биздин ушу Кыргыз Республикасынын мыйзамы боюнча каралган ошол 2000 сом булар үчүн бир саатта таба турган, бир клиенттен чыга турган акча жөн эле берип, анын үстүбүздөн деле анча мынча аз күлүп коюшат. Кыргызстанда имараттын ичиндеги музыканы изоляциялоочу каражаттар Бишкек шаарындагы тойкана эс алуучу жайларында орнотулган. Ош шаарында 20 чукул ресторан жана 100 жакын кафе, эс алуу жайлар бар. Бирок азырынча алардын биринде да мындай изоляция жок. Арген Нуров, Дастан Токтоназаров, Ош Бирим жаңылыктары.